Эртең мененки саат 11 чамасында Ташкөмүр шаарындагы Топтогу көчөсүндө адырда түшкөн селдин кесепети жолду жарым саатка бөгөп калган. Суу ташкыны селдин кесепетин жоюу максатында Ташкөмүр шаардык мэриясы атайын штаб түзгөн. Мына ушул эле учурда жол тейлөө кызматынын жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери жеринде келип учурда жолду тазалоо калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат. Бактыга жараша адам өмүрүнө коркунуч келген жок. Бүгүнкү күндө тазалоо калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат.